Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Биз бүгүн Ноокат шаарындабыз. Ноокат шаарынын, тактап айтканда, стоянка Тилман, Кызыл Аскер, ал эми бул жагы Калинин стоянкаларындагы жолдун боюнда Жоролор деген чайкана бар, туугандар. Жоролор чайканасы. Ал эми бунун жанында, Жоролордун сол жак бетинде автомойка, ал эми килем жуучу жаңы аппараттар келиптир. Ошол килем жуучу аппараттар, ал эми автомойка тууралуу бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге маалымат беребиз. Биз мына ушинтип килем жуучу, ал эми автоунаа жуучу мойкага кирип келдик, туугандар. Бул жерде, чындыгында айтканда, бул автомойка жакында ачылды, бирок клиенттери дагы аябай көп, очередь менен машиналар дагы өтө көп турат. Чындыгында бул жерде машина жуучу, бир автоунааны жуучу баасы дагы башка автомойкаларга салыштырмалуу бир кыйла арзан. Биз эми килемди, бир килемди канча сомдон жуабыз же болбосо квадрат метрин канчадан жуабыз, ошону сурап билели, туугандар. Бир килемди сушилка канча убакытта кургатып берет экен? 2 саатта кургат. 2 саатта кургатат. А бул жактан чыккандан кийин бир күнгө жайып койсо, бир саатка жетип кеткен кургайт. 1 саатка жетип кетти. Бул сушилкага салып, ал эми бул жерде жууп беришиңер канча сомдон болуп атат? Квадрат метрин 60тан жуабыз. Квадрат метр 60 сомдон, а? Жакшы. Мына аппараттар жаңы келиптир да силерге, а? Жаңы келди. Жаңы келди. Квадрат метр 60 сомдон. Баштаганыңар канча болуп калды? Баштаганга бир ай болду. Бир ай болду, а? Эми ачып. Ал эми бир автоунааны жуушуңар канча болуп атат, мисалы, мына Одиссейди? Сен балалар эмне жазып турат, булар 300дөн болот ичи. 300 сомдон, а? Общий баары 300 сомдон. Ал эми бул беш жетилерчи, Lexus беш? 150дөн. 350 сомдон ичи тышы, туугандар, көрдүңүздөрбү? Чындыгында ал эми седан машиналарчы, мисалы, мына Мерседеске окшогон машиналар болушу мүмкүн? 250дөн болот. 250 сомдон. Ошондо мындай машиналар 250 сомдон экен да жуулушу, а? 250 сомдон. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге ушул килем жуучу жана автоунаа жуучу мойкага келип, сиздерге маалымат берип өттүк. Сиздер сөзсүз түрдө келип, килемдерди, автоунааларды жууп кетсеңиздер болот. Жогоруда айтып өткөн Жоролор чайканасына дагы келип, кең эле даамдуу тамактардан татып кетсеңиздер болот. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнчө аман туруңуздар.